Ош мамлекеттик педагогикалык университети ички жана тышкы жогорку окуу жайлар менен кызматташтык байланышты бекемдөөгө ар дайым ынтызар. Ага ылайык жыл ичинде бир топ кызматташтык жолугушуулар жүзөгө ашып келет. Бул ирет окуу жайда Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинен түзүлгөн делегация конокто болушуп, аталган университеттин окуу башкармалыгынын башчысы Эдилбек Амантур уулу баштаган жетекчилер, факультет декандары, институт директорлору ОшМПУ менен жакындан таанышышты. Ар кайсы багыттагы адистерибиз, мугалимдерибиз менен келип, ушул университеттеги жакшы жаңылыктар менен бөлүшкөнү атайын келдик да. Тажрыйба алмашуу багытында көптөгөн иштерди кылсак болот экендигин сиздердин адистер менен да кеңеш, пикир алмашуу учурунда көрдүк дагы, биз ошол жагынан дагы келечекте сүйлөшүүлөр жүргүзүп, кызматташабыз деген ойдомун. Албетте, бул жанагы цифровизация, санариптешүү менен технология менен жабдуу бир багытта жүрүш керек экендигин билебиз. Сиздердин университетте ошол абдан жолго коюлган экендигин байкап, анан ошол технологияларды колдонуу мугалимдер тарабынан кандай өздөштүрүлгөнүн да байкадык. Бул сиздердин, бизде дагы ошол система жолго коюлган. Анан ошол сиздердин да мугалимдер, окутуучулар, анан адистер ушуну бийик деңгээлде өздөштүргөнүн байкап, абдан ыраазы болуп отурабыз. Өкүлдөрдү университеттин окуу иштери боюнча проректору Каныбек Райымбеков тосуп алып, чакан жыйын уюштурулуп, анда эки окуу жай ортосундагы кызматташтык туурасында сөз болду. Белгилүү болгондой, бирдей миссия аткарып келе жаткан педагогикалык окуу жайлардын буга чейинки байланышын арттыруу максатында билим берүүдөгү иш аракеттерди биргеликте жүзөгө ашыруу, окутуучулар ортосунда тажрыйба алмашуу, студенттердин академиялык мобилдүүлүк программасы сыяктуу аракеттерге басым жасоо менен өз ара алаканы бекемдөө жана өнүктүрүү зарыл экенин белгилешти. Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин мурдакы, кандай, мурдакы менен азыркы салыштырганда абдан жакшы өнүгүүнү байкадык биз. Анан окуу процессинде дагы мына биздерге мастер классты өткөрдү. Сүйлөшүүлөрдөн кийин ошо чогуу биргеликте ушу республикабыздагы мектептердин, жогорку окуу жайлардын мугалимдерин жана окутуучулардын квалификациясын жогорулатууну биргеликте чогуу иш алып барабыз деген сүйлөшүүлөр болду. Бул да жакшы. Аны улай коноктор университеттин материалдык техникалык базасы менен жакындан таанышып, окуу жайга саякат курушту. Бул менен бирге алар факультеттер тууралуу да маалымат алып, айрым сабактарга учкай катышып өтүштү. Кодду кайра кайра жазып, кайра өчүрүп, кайра иштеткенибизге ыңгайлуу. Азыр эми 2023-жылы R4ү чыкты, биз ага да жетишебиз. Белгилей кетсек, Ош мамлекеттик педагогикалык университети Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети менен илим жана билим берүү жаатында алгылыктуу педагогикалык кызматташтык жүргүзүп келет.